Ассалому алейкум, менин көрүүчүлөрүм, туугандар, кандайсыздар? Талас областынын тургундары, Талас областы, Манас району, Покровкада, бул микрорайон болуп калат Покровкадагы. Ошону бул этеги микрорайондун. Почти этек жагында участок сатыкка чыгып атат, 30 сотик. Бул тамды билсеңиздер керек, жаңы салынган. Анан капталында жол бар экен. Сатыла турган участок болсо, ошондо ары жак барып туруп, мына атайын бир круговой терек, талдар экен да, ошонун ичинде жашылданган жер. Ошол жерге барып азыр көрсөтүп берем сатыла турган жерди. Негизи бул жакта жол бар экен да, түз жол да болушу мүмкүн кийин. Ошондой, туугандар, мына картада көрүнүп тургандай, болжолдоп ушинтип келсеңиздер болот. Телефон номерин экранга калтырып коем кожоюндун, ошого да байланыссаңыздар болот. Покровкада, мына, туугандар, сатыла турган жерге келдим. Өзүнчө ушул бөлүнүп турат экен, билинип бул жак. Мынакей, бул жак жол болсо, жашылданган жер экен да. Бул жак жашылданган жер экен. Негизи ушул сугарып, мал жаят окшойт, бирөө карап турат окшойт да. Анан ушунун ичи полный, мына, 30 сотик, тетиги терекке чейин аркы. Полный ушунун ичи 30 сотик экен да, жакшы. Ушул сатылат. Баасы 450 000 сом сурап атат, туугандар. Анан то кеми бар экен ошодон да. Телефон номери экранда баштан аяк жазылып турат. Ошого байланышып, баасын келишсеңиздер болот. Негизи жер жакшы эле жерде экен, туугандар. Там салганга өтө сонун жерде экен да, ыңгайлуу жерде экен. Бул жагында болсо акациялар көп экен да, тегеретте. Ушул жер.